Алтын балалык бала бакчасында оңдоп түзөө иштери жүргүзүлдү. Объект Арис тарабынан Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин колдоосу менен эл аралык өнүктүрүү ассоциациясынын эсебинен ишке ашырылып жаткан жылуулук менен камсыздоону жакшыртуу долбоорунун алкагында өлкө боюнча 21 мекеме оңдолуп, пайдаланууга берилди. В ходе модернизации данного здания жылуулук менен камсыздоону жакшыртуу долбоорунун алкагында модернизацияланган имараттардын энерго натыйжалуулугу жогорулап, электр энергиясын колдонууда 40–50% үнөмдөлөт. Бул өз кезегинде энергетикалык ресурстарды сарамжалдуу пайдаланууга жана имаратты жылытууга кеткен чыгымды кыскартууга шарт түзөт. на новые, также были двери заменены. Ал эми аталган бала бакча акыркы жолу 2007-жылы капиталдык ремонттон өткөн. Андан бери көп убакыт өтсө да бала бакчага жардамдар дээрлик берилген эмес. Бүгүнкү күндө алтын балалыкта баардык ыңгайлуу шарттар түзүлүп, бөбөктөрдүн тарбия алуусуна толугу менен даяр. 2018-жылы биз айыл өкмөтү менен чогуу бирдикте Ариске ушу долбоорго катышканбыз. Биз өтүп кетет деп деле ишенген эмеспиз. Мен үчүн бул долбоор аябай эле жакшы болду. Бул бала бакчада баары бир кышкысын суугураак болчу. Азыркы тапта эле биз уже көрүп атабыз, садигибиз чыпчылуу болуп баштады. Жылуулук менен камсыздоону жакшыртуу долбоорунун алкагында буга чейин 4 мектеп Бишкек, Талас жана Чүй областарында ачылган. Алдыда Ош, Жалал Абад облустарында курулмакчы. Мурат Жолукеев, Нурлан Кулиев, СТВ.